Ар таң ырыс кылуу. Узакка уланган кыштындагы бир таң атты. Бул таңда ар ким ар кандай тосот. Кээ бири тынч уйкуда жатса, кээ бири турмуштун түйшүгүнө түшүп, күнүмдүк жумушу менен алектер. Кышкы таң өзү эле кандай керемет. Бир күнү ишке чыксаң, кар жаатса, экинчи күнү туман басып, эч нерсе көрүнбөй калат. Эгер дал ушундай таңдардын бирине сейилдеп келсең, кадимкидей сенден оор жүк түшүп, эс алгансып каласың. Ал эми окуучулар мектепке барганча жаратылыштын ушундай кооздугуна чүмкөнүшөт. Суукка карабай суктанып барышат. Ооба, алар бул кооздуктарды мектептин шылтоосу менен көрө алышат. Себеби кышкы суукта ким эле жылуу төшөгүнөн туруп таңды тоссун. Акыш болсо, өзүнүн кылычын сууруп, өкүмүн сүрүүдө. Ал дагы суук, кээде күчүн көрсөтүп, бетиңди тызылдаткансый. Аязы менен жерди каптап, ак бубак бак тарактарды гана эмес, бардык нерсени баскан, терезеге кооз-кооз жийме чийип сүрөт тарткан кыш эмеспи? Ага карабай балдар көчөдө кышкы оюн менен алек. Өзү эле ойнобой, атасы да кош оюнда. Кыштын суугу эле болбосо, кышты сүйбөгөн адам барбы? Ар таңдан бири эрте туруп мектепке камынса, бири малын жайлап күнүмдүк иштерин баштайт. Бул убакта бешинчи уйкусун көрүп жаткандар да жок эмес. Ушинтип отуруп, кеч да кирет. Окуучулар жана жумушчулар үйүнө кайтышса, малчылар малын короого кийиришип, өздөрү калың журкандын астына чүмкөнө киришет. Ай нурунда кышкы түн. Ай нурунда кышкы түн, айран төгүп койгондой, жаңырыксыз токой чер, уктап жатат тойгонбой. Менмен сиңген карагай, пейли кенен чалдардай, кар жамынган чегелдик, ак тон кийген балдардай.